Кутман күн, урматтуу замандаштар! Азыр Акмөөр Жантай баяны дастанынан бир аз үзүндү окуп берсем дедим. Сөз башы. Акмөөр Жантай баяны. Өткөн доор окуясы нак куралган, жүздөгөн жылдар өттү бул арадан. Боолуккан сырлар келип ашып ташып айтылат түгөнбөгөн сырдуу баян. Бурулуп карап мен да бурулуштан айта албай сүйүү жайын болгон арман. Махабат көөнөрбөгөн улуу сезим, кең кесир болсун баян өткөн чактан. Ата эне бап эстеди Чүрөк кызын, сулуу кыз айтып бүтпөс дастан узун. Жүрөккө тузак салып айта турган сүйүүнүн бул баянын уксун журтум. Денеси тал чыбыктай гүл буралган кыз өзү мийирим алган күн нурунан. Бой жетип турган чакта наздуу болуп гүлсымал жыпар чачып көз уялткан. Улуу да карап турду ушул кызды, кичүү да сурак салды: ушул кызбы? Менменсип бекзаадалар сөз айта албай артынан узатышты бул сулууну. Алкымы ай нурундай ажарданган сулуунун атын атап басам ылдам. Ай жаркын ак жүзүн айт бул сулуунун, көргөндү бир каратып тамшандырган. Ал учур боюн түздөй кыз суналган, күндөн, айдан кем эмес нур чыгарган. Нур жүзү жер бетине чачса жарык, ага теңдеш таппадым бу жалгандан. Капырай, кайдан келген бул сулуулук? Ким айтты сулуу деген бул улуулук? Улгайба, сулуу жүздүн сыйкыры бар, о адам, тагдыр өзү бул чоң буйрук. Адамзат, сулуулуктун бийиги бар, байыркы өткөн заман баяны ал. Мөөркан ал сулуунун аты заты бизге эми ак сүйүүнү аян кылар. Ууртунан чачып күлкү жер бетине, ала куу сүзүп жүргөн көл четинде келишкен сулуу жүзү ай чырайлуу нур болуп чачырады таңдан кечке. Артынан карап туруп ал сулууну апапак сүйүү салган сыр улуубу? Улгайып бара жаткан хан Жантайдын арзуусунун тоо суусундай тунуктугу сезилет ар бир сөздөн. Айкын жүзү, дээри жан дүйнөсү, оттуу көзү, тамшанткан сулуулугу кеч күздөгү жүзүмдөй турат бышып үзүлгөнү. Кыз курак. Турамын көккө карап көлдү улук. Күн чубак мээрим төктү миң кубулуп. Урпактар угуп турчу узун жомок, айтамын калкыма сыр уруп кулдук. Улгайып барат күндө ата энем, ар кайсы сөздү сүйлөйт үйгө келсем. Бак конуп ордун тапсын деген ойдо апакем анда айткан сөздү бекем. Кулунум, угуп турчу кулак салып, өсүп калдың сен эми бой суналып. Абийирин таза сактап каада менен күйөөгө кыздар барат маңдай жарык. Жок, апа, азыр эрте муну айтпасаң, мөл булак жаштык кезди көрдүм араң. Өмүрүм таңдай болуп жаңы атканда башыма түйшүк үйүп кууратпасаң. Мөөркан, деди атам мага карап, сөз укчу, көп адамдар кылат сурак. Кеп кылып өз мүдөөсүн кулак кагыш, кызыңды күйөөгө бер деп суранат. Олдай ата эне эмне демек? Бир келчи, өмүрдеги кайдан келет? Ириген сүттөй көңүл ренжиди, эмне үчүн кыз баланы күйөөгө берет? Сурады күлүп турган күндүн нуру. Эмне үчүн тартасың баш күндө отуру? Ай нуру төгүлгөндө түн ичинде балбылдап карап мага акыл сунду. Айтпа антип, кесир кылба калпыско бул сөз. Күйөөгө барчу маалың мына ушул кез. Түйшөлүп жүрө бербе ата үйүндө, буралган болдуң го, кыз.